Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, өлкөбүздүн жети бурчунан көрүп жаткан биздин YouTube көрөрмандар. Биз кайрадан сиздерге Временно базарынан Урала унааларды көрсөтөбүз. Бүгүн 2019 жылдын 19 майы. Сиздерге Урала унааларды көрсөтүүнү улантабыз. Биринчи эле бул жерде 124 кара түстө Мерсти сиздерге көрсөтөбүз. Жылы 96, 3,2 объем экен. Өтө кооз, көрүнүштөрү дагы жакшы экен. Ошондуктан мен биринчи эле мына ушул унааны көрсөтүүдөн баштайын деп чечтим. 270 миң пробег жүрүптүр, автомат, эске алып коюңуздар. 4400 доллар. 0701 29 39 09. Ушул Мерске кызыккандар болсо, мен азыр ички салондорун дагы көрсөтүп коеюн. Өтө бүт кожаный салон экен. Вложение кандай, вложение барбы, жокпу? Жок, вложение жок. Только баасы келиш керек, айдаш керек, э? Ооба. Жакын кылып көрсөтүп коеюнчу бияктарын дагы. Оставшись без конвоя, группа этапировала Японец. осужденных. Артынан дагы көрсөтүп коеюн. Биз анын артынан дагы, эгер мүмкүн болсо, мына өтүп туруп. Арткы көрүнүштөрүнө караңыздар, өтө таза экен. Появление осужденных здесь или до задержания их в каком-либо другом Биз анда кийинки унааларды көрсөтүүнү баштайлы. Бул жердеги Audi S4, 91 жылы, 2,3 объем, баасы келишимдүү. 0509 00 66 99. Сешка, 94 жылы, 2 объем, автомат. 0509 28 01 79. Баасы эмнегедир жазбай коюшат да. Ушундай кээ бир кишилер, сатуучулар ушундай жазбай коет. Жылы 2002, 5 объем. Бул унаа дагы жазылбаптыр. Андан сиздерге бекер эле убактыңыздарды албастан, баасы жазылгандарды көрсөтөлү. Дэу Нибура, 1,5 объем, 130 миң сом. 0700 49 95 33. Мына жерде өзгөчө BMW турат, ушуну дагы көрсөтүп кетели. 93 жылы, 2 объем, люк, кожа дейт, бензин, механика, 2600 доллар. 0709 00 02 33. Passat B4, 94 жылы, механика, 2 объем, 160 миң сом. 0700 016 29 23кө чалыңыздар. Мындан кийинки дагы бир өзгөчө бир Мерсти караңыздар, дөңгөлөктөрү дагы сонун. Жылы 96, 3,2 объем, 3500 доллар. 0709 74 15 37. Эмеге, интернетке кайсында? Ютубка Бишкек Кабар. Бишкек Кабарга чыгат. Бишкек Кабар. Ооба. Passat B4, жылы 94 экен, 1,8 объем, моно. Келишимдүү дейт. 0501 82 82 90. Так, биз азыр ээсинен сурап көрөлү. Так, канча болот экен байке? Баасы канча болот? 150гө берем. 150гө бересиз. Окончательно. Жакшы. 150 атабыз. Биз анда артынан дагы көрсөтүп коелу. Биз бул жакта бир комментарийде ушул подписчиктердин бир көрүшү. Тарттык, тарттык, тарттык. Жылы 92, 5 45 уступка дейт, 2,4 объем, келишимдүү, дизель. 0554 23 77 85. Кабар үзүп чыгасың. Да. Полный ба? А, Венто, жылы 94, 1,8 объем, 130 миң сом. 0550 48 45 95. Toyota Avensis, 227 пробег, жылы 2000, 1,8, без вложения дейт, механика, 4300 доллар. 0700 02 29 36. Honda CR-V, жылы 2000, 2 куб, автомат. 0500 0708 66 11 44, 5300 доллар, кызыл түстө. Mitsubishi Space Wagon, пробег оригинал 2003, 2,4 объем. Келишимдүү дейт. 0702 46 47 46. Канча экен, ака, мунун баасы? 4000 доллар. Соңку эсептегенде канчага бересиз окончательно? 250 000 болот окончательно. Окончательно 250 000 сом болот. Вложение барбы? Вложение жок почти. Вложение жок, э? Только айдаш керек, кетиш керек. Түшүнүктүү анда. Биз 250 000 сом экендигин тастыктап билип алдык. Сиздер 250 000 сом акчаңыздар болсо, ушул унааны көрсөңүздөр болот экен. Биз анда бул жакта Мерс күмүш түстө универсалды көрсөтөбүз. 2001 жылы, автомат, 3200, а, 3,2 объем экен, дизель. Эске алып коюңуздар, дизель. 6200 доллар, 0555 45 17 04. О, мына жерди караңыздарчы. Сары. Ичи дагы сары түстө, өзгөчө 89 99 деген номерде турат. Мына ушул Мерсти дагы сатып алганга жетишип калыңыздар. Объем 3, 2, бензин, американец, жылы 2000, 6200 доллар. Абалы жакшы дейт. В1 в руках с Америка дейт. Америкадан келгенден бери ээси ушул бир эле хозяин экен. 0706 90 66 09. Бул Мерс чынында таза экен да, мен ушул Мерсти ички салонун дагы көрсөтүп коеюн. Сиздер бул унаанын ички салонун көргөнүңүздөрдө чынында эле таң калат болушуңуздар керек. Мына караңыздар, өтө таза экен. Ушул унааны алганга шашылыңыздар. Сиздерге сунуш кылабыз, кеңеш берет элек ушул. Таза экен да, караңыздарчы. Чынында мындай унаалар базарга кенде чыгат. Чыкканда дагы бат сатылып кетиши мүмкүн. А, байке, боло турганы канча болот мунун? 6. 6, окончательно. 6000 доллар дейт. Коробкасы автомат. Өтө тазалыгын дагы бир жолу эске алып коеюн. Мына бул жактан дагы ручкаларын дагы көрүп коюңуздар. Бир да жеринде таза. Бурулган, сызылган жери жок. Өтө таза экен. Көрүңүздөр. Audi A6 жылы 97, 2,6 объем, 4300 доллар, 0705 06 51 84. Mercedes жылы 87, 2 куб, дизель, 0700 98 96 56, механика. Баасын азыр сурап көрөбүз. Азыр ички салондарын тартканча ээсинен баасын дагы сурап көрөбүз. Канча болду экен, байке? Баасын айтып коесуң. Бул 160. 160. 160 000 сом дейт. Ак түстө. Бул жерде Honda Odyssey'дин сол рулдуу Honda Shuttle деп коет. Сол рулдуу кызыл түстөгү. Ички салондорун дагы көрсөтүп коелу. Honda Odyssey'дин өзү эле, бирок сол рулдуу. Жылы 96, 2,2 объем, автомат, 4200 доллар, 0707 777 464кө чалыңыздар. Кызыл түстө турат. Мына жагында Audi A6, 260 миң пробег жүргөн, 2001 жылы чыгарылган. 2 объем экен, баасы келишимдүү. Мотор жактарын дагы көрүп коюңуздар. Автомат, 0550 03 40 48. Канча экен, байке? О, хозяин. На сумма окончательно сколько будет? Сом? Да. Окончательно? Да. 140 дай, забери. 140, 140 миң сом окончательно болот деп. Артынан дагы көрүп коюңуздар. Биз анда бул жактагы Audi A6 2,4 объем, мунун дагы ички салондарын көрсөтүп коелу. Автомат, эске алып коюңуздар. Жылы 98, 200 миң сом, 0709 17 45 17 00 45 экен. Бул жакта күмүш түстө жол тандамас Mercedes ML 320, жылы 98, 3,2 3,2 объем, газ, бензин, 4000 доллар, 0551 226 566. Мына жагында дагы бир күмүш түстө өзгөчө кабан Mercedes Benz Long, 97 жылы, 3 куб, дизель, турбина экен, 4500 доллар, 0701 14 77 77. Мына жагында бир өзгөчө бир дагы бир BMW унаасы турат. Ушул BMWни дагы сиздерге азыр көрсөтүп коелу. Жылы 98, эки объем, 3500 доллар. 0505 56 22 22. Ички салондарын дагы мына көрсөтүп коелу. Коробкасы механика. Участок в селе Достук, пригородная, конечная. Отургучтарына кошумча чехолдор кийгизилген. Мына өзгөчө бир мындай баарыңыздарга белгилүү болгон казан дискада турат. Биз анда бул жактан ак түстөгү Volkswagen Golf 3тү көрсөтөбүз. Жылы 97, 1.8 объем, механика, 190 миң сом. 0770 29 36 33. Биз анда мына ушул унааны көрсөтөбүз дагы, бул чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Audi A6, 99 жылы, 2.4 объем, автомат, 3700 доллар. 0505 51 21 77. Mercedes-Benz E300 230, жылы 92, 2.3 объем, автомат, вложение нет, 150 миң сом. 0776 23 77 73. Мына ушундай, достор, биз силерге дагы деле болсо унаалардын бааларын көрсөтүп бердик. Лайк басыңыздар, биз алдыңыздарда мындай катар тизилип турган унааларды дагы деле болсо көрсөтөбүз. Бул чыгарылышты аягына чейин көргөн болсоңуздар, сөзсүз түрдө лайк басканды унутпаңыздар. Биз көрсөтөбүз. Көрүшкөнчө. Через.